Эфирде сайтка саякат көрсөтүүсү интернет желесиндеги маалыматтар менен тааныштырам. Студияда мен Жанара Нарматова. Саламатсыздарбы? Кудайберген базары мамлекетке 70 миллион сомдун тегерегинде салык төлөй койгонбу? Бүгүн 24 ноябрда Жогорку Кеңештин жыйыны өтүдү. Анда депутат Эльвира Сурабалдиева УКМКнын кызматкерлери коркутуп жатканын айтып чыкты. Ага жооп кылып УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев төмөндөгүлөрдү билдирди. Эльвира Жагалбековна, так, ошол биздин ГКМБнын кызматкерлери коркутуп үркүтүп, жанагы налог боюнча маселелерди көтөрүп атат деп. Бул боюнча мен бир пояснение берип коеюн, урматтуу депутаттар. Бул маселе мындай. Эльмира Жагалбековнанын өзүнүн, бир туугандарынын карамагында Кудайберген деген базар бар. Кудайберген деген базарда 3 миңден ашык контейнер бар. Так, ошол контейнерлерден булар мен эми түшүндүрүп бергенге мажбур болуп атам. Бир нече мындай маселелерди ачканга мажбур болуп атам. Ошол контейнерлерде булар ар бир адамдан контейнерден 2000 3000ден жыйнадык деп отчет беришет. А бирок жыйнаганы эң аз жыйнаганы 7000ден 15000ге чейин жыйнашат. Ошол жерде налогтордун баарын эсептеп чыкканда муну ГКМ эсептеп чыкпайт. Муну биз тапшырма бербейбиз. Муну биздин налоговая инспекция эсептеп чыкканда бүгүнкү күндө Кудайберген базары мамлекетке 70 миллион сомдун тегерегинде налог төлөбөй коёт. Так. Бул боюнча акты түзүлгөн жана муну булар төлөөгө милдеттүү. Бул элдин мамлекеттин акчасы. Анан депутатмын деп туруп эле бул жерден чыгып трибунан бар деп туура эмес маалыматтарды таратканды токтотуш керек. Биз эч кимге эч кандай мыйзамсыз мамиле кылбайбыз. Кылууга акыбыз дагы жок. Анан сырткары дагы бир эки урматтуу биздин депутаттарыбызга иштер бар. Мында калдын ала айтып коеюн, эртең дагы айтып чыкпагыла. Так, кээ бирлерине өтө оор кылмыштарга байланыштуу иштер азыр дайындалып, уже экспертизалар чыгып атат. Жакында генпрокуратура иш козгой турган болсо, ага дагы айтып чыкпагыла. Исхак Масалиев Жапаровко, сиз мага жага тургандай кыз эмессиз. Бүгүн 24 ноябрда парламентте өлкөнүн бюджети каралууда. Министрлер комитетинин башчысы докладтын угууда. Акылбек Жапаровтун отчетунда 2021 жылдын бюджетинин аткарылышы боюнча маалымат жок, дейт депутат Исхак Масалиев. Кызматтан кетип жаткан премьер-министрдин отчетун уккандай болдук да. Биз күн тартибинде 3 маселе койгонбуз. 2021 жылдын отчету. 2022 жылга өзгөртүү толуктоо. Үчүнчү болочок келете жаткан жылга долбоорду карайбыз. Баары тең биринчи окууда. А баяндамада баарын кошуп чыктап, даңгыраган ачык келечекти ачып берип, бир аз кыйыныраак болот. Биз келгиле тартип менен кетели. Биринчи маселе бүтмөйүнчө экинчиге өтпөшүбүз керек. Экинчи бүтмөйүнчө үчүнчүгө өтпөш керек. Мен түшүнүп турам. Кабинет башчысы маалыматты жетишпей калышы мүмкүн, дагы убактысы жетпейт. Бирок мынчалык эмес го, биз биринчи маселени карап чыгышыбыз керек да. Себеби 2021 жылы көптөгөн позиция боюнча минус, минус, минус деп жазылып атат. Демек биз аны баа беришибиз керек. 2022 жылга өзгөртүү эмне себептен деп билишибиз керек. Болгон ошол. Ал эми 23 жылга, анан кийинки жылдарга болочок иштерди угуп койсок туура болмок да. Курултай кемтиги Же Акаев менен Текебаевдин мандатты соодага айландырган Алишемдиги. Курултайга өкүл болуп баруучу эки кишини курултай аркылуу шайлайт эмеш. Бул күлкү келерлик эме эмне? Муну жергиликтүү жетекчилер жана райондун акими чече турган иш. Күлүп сүйлөп кечинде айткан сөзүн эртең менен айткан эмесмин деп жокко чыгарган кыргыздын номер биринчи душманы Аскар Акаев алгачкы парламентте мыйзам чыгаруу органы болгон Жогорку Кеңешке депутаттарды шайлоо болор алдында берсе ала бергиле да, шайлай бергиле деп
doğuştu satıp aluğa kengire yol açtı. Oşunun kesepetinin tatıktuğlar emes çöndüğü kalın pulu barlar keldi deputat bolşup. Munu Ömürbek Tekebayev ulantıp arğaysı çet ölkünün mıyzamdarın kuraştırıp partiyalık sistema menen şaylonu kirgizip deputat şaylo nakta bizneske aylandı. Şaylanuçu menen şaylochu açık ele soodalaşuğa öttü dep jazılat Asia News blogında. Rahmon Kırgızstan menen çegara maselesinde jılış bar ekenin aytty. Bul toralu Belarus prezidenti jamaattık koopsuzduk kelişim uyumunun summitinde bildirgen. Al jamaattık koopsuzduk kengeşinin kezektegi sessiyasının kengeytilgen jıyınında söz söylödü. Emomali Шариповичтин айтканына караганда Кыргызстандын президенти менен чегара маселесин сүйлөшүүдө жылыш бар. Эгер биз чыныгы жоопкерчиликтүү уюм болобуз десек, анда бул чыр-чатакты жоюш керек. Биз өз чөйрөбүздө бул маселелерди чечип алдыга жыла албасак, анда колубуздан эмне келет? Ошондуктан бул багытта улуттуу кадамдар жасалышы керек деген. Буга чейин Садыр Жапаров Кыргызстан Тажикстан менен чегара көйгөйүн жаңы жылга чейин бүтүрө турганын айткан. Сыры эмнеде? Алтынбек Сулайманов уактылуу саясаттан четтеди. Бир топ убакыттан бери экс-губернатор Алтынбек Сулайманов Америкада эс алып жүргөнү, ара чолодо бизнесте кылганы, үй бүлөсүнө кам көрүп жатканы кабарланды. Уактылуу саясаттан четтегенин да эшиттик. Сыягы жалпы коомчулук билбеген сырлар болушу мүмкүн. Ар ким алына жараша божомол кылууда. Ал эми чындыкты учуру келгенде өзү айтса керек. 15 жыл чоң саясатта такшалган, артында калың электораты бар Алтынбек Сулайманов кантип эле арына кол шилтеп кетсин. Отурумдук тайм-аутта. Эмесе кеп удулу келгенде маек алуу менен көптөгөн сырларды ачыктайбыз деп жазылат маалыматта. Индонезиядагы жер титирөөдө 6 жашар бала 2 күн урандылардын астында калган. Индонезиянын табигый кырсыктарды башкаруу боюнча улуттук агенттиги куткаруучулар Аска Маулан Маликаттуу баланы Награк айылындагы турак жайдын урандыларынын астынан чыгара алышканын билдирди. Бул окуя жер титирөөдөн 2 күн өткөндөн кийин болгон. Кадрларда аны куткаруучулар тобу таап алган учур тартылган. Мекеменин маалыматына караганда бала чоң энесинин сөөгүнүн жанында табылган. Жергиликтүү маалымат каражаттары орлагандай Аска азыр Чанжур орканасында дарыланууда. Буга чейин аталган башкармалык куткаруучулар анын атенесинин сөөгүн алып чыкканын кошумчалаган. Акыркы маалыматтар боюнча жер титирөөдөн каза болгондордун саны 271 адамга жетти. Тастыкталган каза болгондордун 3дөн 1инин көбү балдар. Бул жол менен 2043 киши жарадар болуп, 61800 адам үйлөрүн таштап кетүүгө аргасыз болушкан. 40 адам дайынсыз болууда. Эске салсак, Батыш Явада күчү 5.10 6 балга жеткен жер титирөө болгон. Япониянын футбол боюнча курамасы Германияны жеңди. Германиянын футбол боюнча курама командасы Катарда өтүп жаткан футбол боюнча дүйнөлүк чемпионаттын баштапкы оюнунда утулуп калды. Кечи 23 ноябрда өткөн Э тайпалык баскычынын биринчи турунун беттешинде Германия Япония менен беттешти. 33 мүнөттө Илкай Гюкдоган пенальтини тээп Германияны алдыга чыгарды. Экинчи таймда япондор экинчи голду киргизип, жыйынтыгында жеңүүчү аталды. Беттеш 2-1 эсебинде Япония курамасынын жеңиши менен аяктады. 22 ноябрда Сауд Аравиясы Месси баштаган Аргентинанын курама командасын утуп алган. Таразда Казфосфат компаниясынын жумушчулары нааразычылыкка чыгып, жетекчиге тап берди. 23 ноябрда Таразда Казфосфат компаниясынын жүздөгөн кызматкери нааразычылык акциясына чыкты. Жергиликтүү бийлик бул окуяны кызматкерлер менен жетекчилик ортосунда түшүнбөстүк деп атады. Казфосфат имаратынын алдында чогулгандар санариптик трансформация боюнча башкармалыктын башчысы Орусия Жараны эл алдында кечирим суроону талап кылышты. Маалыматка караганда, ал жумушчулар менен жолугушуу учурда аларды койлор деп атаган. Жергиликтүү маалымат агенттиктери заводдо 200дөй ашуун киши чогулганы кабарланды. Окуя болгон жерге Жамбыл облусунун акиминин орун басары жана прокурордун орун басары келген. Башкармалыктын башчысы кечирим сураган, ал кызматтан алынганы кабарланды. Кыз жигиттин сакалынан инфекция жуктуруп алган. Ханна аттуу кыз ээгинин терисине эмне болгонун айтып интернет колдонуучуларын таң калдырды. Хананын ээгин кызарып, сыйрылып, ал тургай ириңдеп кеткен. Адегенде ал анчейин маани берген эмес. Көрсө Ханна жигитинин сакалынан инфекция жуктуруп алган. Катуу чачтар кыздын назик терисин тырмап, анча таза эмес сакал микро жараттарга инфекция алып келген. Анна сакал койгон эркектер гигиенаны көзөмөлдөп жууп туруу керектигин антпесе кесепеттеринин абдан оор болушу мүмкүн экенин эскерткен.
Ат башынын өзгөрүш айылында кардын калыңдыгы 50 сантиметрге чейин жетти. Нарын облусунун Атбашы районунун өзгөрүш айылында кар калыңдыгы 50 сантиметрге чейин жетти. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар билдиришти. Алардын айтымында кардын калыңдыгынан көчүдө унаа жүрө албай калган. Мындан улам айыл тургундары жолду тазалап берүүнү суранышууда. Өзгөрүш айылынын тургуну Руслан Жумагулов айылда кыш эрте башталып, кар калың болуп жатканын айтты. Эртең менен 25 градус суук болуп жатат. Көмүрдү 6000 сом деп жатышат. Кардын калыңдыгы 50 сантиметрге чейин барды. Жолу узначар, эл кыйналып кетти. Кырып тазалап берсе жакшы болмок, деди айыл тургуну. Интернет айдыңынан алынган маалыматтар мына ушулар болду. Эске салсам, жогорудагы маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка жаңылыктар каналдын социалдык баракчаларына жайгаштырылат. Студияда мен Жанара Нарматолдум. Кечиңиздер, көңүлдүү улансын.